Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде бизде ушул олимпиадалык спорттун түрлөрүнөн тышкары биз улуттук спортко да абдан чоң басым жасайбыз. Анын ичинде ушул тогуз коргоол, таяк тартыш жана ошондой эле мына быйылкы окуу жылда дене тарбия жана аны окутуунун технологиясы кафедрасында өзүнчө дисциплина, сабак катары биз жаа атуу, этноспорт жаа атуу деп сабак катары киргизгенбиз. Бизде ушул Кыргызстандын ушул жаа атуу боюнча чемпионаттарына, мелдештерине биздин студенттер, окутуучулар барып катышып келүүдө. Бүгүнкү күндө ушул Казакстан Республикасында өтүлө турган ушул жаа атуу боюнча мелдешке тандап алуу этабына даярдык көрүүдө. Буюрса, ал жактан дагы ушул тандап алынып, ошол мелдешке катышып, жакшы ийгиликтерди жаратып келет деген ишеничтебиз.